Хирургия жана реанимация бөлүмүндө 9 жылга чейин иштеп, мен бир маанилүү нерсени түшүндүм: биздин карапайым эл оор оору келгенде баардык ыкмаларды колдонууга даяр болушат экен. Алардын ичинде элдик медицина. Мен элдик медицинага каршы эмесмин, бирок цирроз, онкологиялык ооруларда алардын таасири абдан аз, бирок толук түрдө жардам бербейт. Анткени онкология, цирроз печени болгондо, алар клеткалар өлдү дегени. Эгер бирөө сизге «Мен цирроз печеньден айыктым» дей турган болсо, демек, ал цирроз печень эмес. Ишене бериңиздер, дарыгер катары айтайын, мен цирроз печеньдерди көргөм. Ал дегени боорлор кичирейип, клеткалар иштебей калган. Элдик медицина жардам бериши мүмкүн, бирок профилактикалык максатта. Бирок биз өзүбүздүн ден соолугубузду ошол элдик медицина жардам берет деп үмүт арттырбашыбыз керек. Биз алдын ала эле профилактика менен алектенсек, баары жакшы болот. Чөп дары да керек болбойт, жөнөкөй дары дагы керек болбойт. Ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр.